Жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге юго востокто жайгашкан Сапат Глобал курулуш компаниясы курган Ак Жибек турак жайынын 12-кабатынан сатылуучу бир бөлмөлүү батир жөнүндө маалымат бергени келип калдым. Достор, үйүбүз бышык кирпичтен курулган, сырттагы ушундай фасад менен сонун болуп жасалган. Ушул үйдүн 12-кабатында, туугандар. Мансард эмес, негизи 13 этаж, 12-кабатында жайгашкан, туугандар. Анда эмесе келүү жолун жакшылап түшүндүрүп кетейин, андан кийин квартиранын ичин көрсөтөмүн. Достор, ориентирди мына ушул пожарныйга аласыздар. Мен турган жер азыр юго восток Грен заводдон өткөндөн кийин мына Макскомду баардыгыңыздар билесиздер. Макскомдон өткөндөн кийин 500 метр жүрсөңүздөр, бул жакта мына пожарный жайгашкан. Бул жакта Карл Маркс мектеби да жайгашкан. Ушуга жетпей, пожарныйдын жанынан ушул жол менен 200 метр кирип барсаңыздар, туугандар, мына ушул үйдүн аркы бетинде жайгашкан. Достор, бисмилля деп башкы иштен кирип келе турган болсок, ушундай даяр ремонту менен квадрат метр болгону 1200 доллардан бааланган ушул батир тосуп алат. Жакшы сүйлөшүү жолдору болот, туугандар. Ушундай обойлор чапталган, даяр ремонту менен, туугандар, баардык нерсеси ушундай калат ушул бойдон. Ошол, туугандар, бул жакта биринчи бөлмөбүз, андан ал жакта кухнябыз, ажатканабыз, душ, ушундай прихожкасы менен, туугандар. Өзүңүздөр келип көрсөңүздөр болот. Жалпы аянты 49 метр квадрат. Кийин өзүңүздөр кааласаңыздар, бөлүп алсаңыздар дагы болот. Бир бөлмө экен, бирок чоң экен, туугандар. Эми душка кылып жасасаңыздар дагы болот. Бул жак биринчи бөлмөбүз. Азырынча үйдүн ээлери үйдө, туугандар. Бул жак биринчи бөлмөбүз, бул жак биздин душ, көрсөңүздөр болот. Вытяжкасы бар, туугандар. Душ бөлөк, ажатканасы бөлөк, туугандар. Бул жак ажатканасы. Ошондой аристондор бул жака коюлган, бойлерлери. Андан кийин бул жака келе турган болсок, бул жак, туугандар, кухнясы. Мына ушундай кухонный гарнитур сонун болуп жасалыптыр, көрсөңүздөр болот. Кир машина местолору да даяр, кир машина коюлган, газ плитабыз да коюлган, туугандар, газ да коюлган, газ келген, отопление бар, туугандар. Бул жакты бисмилля деп ача турган болсок, мына ушундай вид, туугандар. Бул жакта Карл Маркс мектеби да жайгашкан, жакшы локацияда. Бул жакта Макском, Дархан, Татан ушул жакта, туугандар. Ошол жакшы квартира экен, туугандар. Келип ушул квартираны алып калсаңыздар болот. Баасын айттык, квадрат метрине 1200 доллардан, сүйлөшүү жолдору болот. Ээсинин номерин экранга жазып коемун, туугандар. Келип көрүп, ушул батирди алып калыңыздар.